Ассаламу алейкум, урматтуу момун мусулман бир туугандар. Мындай биз Базыр Коргон районундагы 1-май айылында жашаган Айкөлдү кабар алганы келдик. Мындай бул Айкөл кызыбызды көрүп атасыздар. Бул ушул элдин жардамдары менен мындай эки жолу путунан операция болгон бул жерден. Бул путунда темир бар экен, темирди дагы алмаштырыш керек экен, көзүн дагы ушу неврологияга көрсөтүш керек экен. Шуга бүткүл момун мусулман элдерибизден эки кыздын апасы, чоң энеси, тайнеси ушул элдерден жардам сурайт. Кудай кааласа ушул кызга кайдыгер карабай жардам берели. Көппүз, кудай кааласа көптү көрсө көл болот дегендей ушу кызыбыз ийгиликтүү операциядан өтүп ушу апасынын тайнесинин алдында ойноп жүрүштү. Аллах таала насип кылсын. Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан.